okuwçular жөнүндө жалпы маалыматты ушундай кылып таблица түрүндө даярдап алгандан кийин эгерде бул терге дагы кандайдыр бир маалыматты кошуу керек болсо анда төмөнкүдөй кылып кошсок болот. Мисалы улуту дегенден кийин туулган күнү, айы, жылы деген маалыматты кошолу. Ал үчүн улуту деген окуган классы, азыр бул жерде окуган классы деген батпай калыптыр. Мына окуган деп эле турат. Классы деген сөз батпай калган. Ал төмөн жагыда жазылгандыктан биздин сап кичирээк болгондуктан көрүнбөй калган. Ал үчүн биз саптын өлчөмүн чоңойтуп алабыз. Саптын өлчөмүн чоңойтуу үчүн мисалы 3-чү саптын 3-чү сап менен 4-чү саптын ортосуна мыштын көрсөткүчүн алып барсак, мышындай плюс сыяктуу болуп өзгөрөт. Мыштын сол жак баскычын басып кое бербестен бир аз чоңойтуп коебуз. Мына классы деген сөз дагы көрүндү. Бул жерде сабапты өздөштүрүүсү олимпиадалык топко катышкандыгы. Эми ушул жерге туулган күнү, айы, жылы деген маалыматты кошолу. Ал үчүн окуган классы дегенди белгилейбиз. Белгилегенден кийин бул жерден мыштын көрсөткүчүн ушул жерге алып барып оң жак баскычын басабыз. Бассак контексттик меню чыгат. Бул жерден ставить дегенди тандайбыз. Андан кийин бул жерден столбец дегенди белгилейбиз. Ошондо бул жерге мамыча, башкача айтканда столбец кошулат. Басабыз. Мына бул жерге кошулду. Эми бул жерге туулган күнү, айы, жылы деп жазып коебуз. Мына бул жерде дагы бизге көрүнбөй калды. Бир аз чоңойтобуз. Батпай атат экен. Бул жерден мыштын оң жагын басып туруп формат ячеек дегенди тандайбыз дагы. Бул жерден переносит по словам деңгээлге алчыга коюп окейди басабыз. Мына бул жерде дагы текст сүйлөм толук батпай калды. Бул сапты бир аз чоңойтуп коебуз. Мына чоңойтуп койсок батпай калган сөздөр көрүнөт. Андан кийин бул жерге окуучулардын туулган күндөрүн жазып чыгабыз. Мисалы 01.07.2004 деп жазалы. Андан кийинки окуучулардын дагы туулган жылдарын жазып чыгабыз. Мисалы 25.03.2004 деп жазалы. Калган окуучулардын дагы туулган күнү, айы, жылы боюнча маалыматтарды жазып чыгабыз. Бул жерден баардык маалыматтарды жазып болгондон кийин эми бул таблицага фильтр коюшубуз керек. Фильтр коюу үчүн таблицанын заголовкасын белгилейбиз аягына чейин. Белгилегенден кийин фильтр коюу үчүн бул жактан сортировка и фильтр дегенди басып, бул жерден фильтр дегенди басып коебуз. Же бул жактан данные дегенди тандап туруп, бул жерден фильтр дегенди басып койсок да болот. Фильтр дегенди басабыз. Басканыбызда биздин таблицанын заголовкасына ушундай белгилер пайда болуп калат. Бул демек фильтр коюлду деген сөз. Эми бул фильтрди кантип иштетебиз? Эгерде бизден окуучулардын аты жөнү боюнча маалымат сурай турган болсо, мисалы бул жерде мектеп боюнча жалпы окуучулардын тизмеси турса, эгерде бул тизмеде бир 700 же 1000 окуучунун тизмеси жазылып турган болсо, ал жерден биз издеген окуучуну таап чыгыш кыйынчылык жаратышы мүмкүн. Ошондуктан бул фильтрдин жардамы менен оңой гана тапсак болот. Аты жөнү боюнча таба турган болсок, ушул жердеги фильтрдин баскычын басабыз. Басканыбызда ушундай болуп чыгат. Бул жерден выделить все дегенден галочканы алып койсок, баардык окуучулардын аты жөнүнөн галочка алынат. Бул жерге ошол биз издеген окуучунун аты жөнүн жазабыз. Мисалы Самиев Эрнис деп жазып туруп окей дегенди бассак, мына жалпы
тизменин арасынан бизге Самиев Эрнисти гана таап чыгат. Ал эми бизге туулган жылы боюнча окуучулардын тизмесин алып келгиле десе, ошол жалпы тизменин ичинен биз ошол жылкы окуучулардын тизмесин бөлүп алсак болот. Мисалы бизге 2004 жылы туулган окуучулардын тизмесин алып келгиле десе, азыр бул жерде тизмеде 2004 дагы бар, 2003 дагы бар, 2006 дагы бар, 2005 дагы бар. Биз ушулардын арасынан 2004 жылкыларды гана чыгарышыбыз керек. Ал үчүн туулган күнү, айы, жылы деген мамычадагы фильтрдин белгисин басабыз. Басканыбызда ушундай чыгат. Бул жерден Delete C дегенден галочканы алабыз. Андан кийин 2004 дегенге галочка коюп туруп, окейди бассак, бизге ошол тизмелердин арасынан 2004 жылы туулган окуучулардын гана тизмеси калат. Эгерде бизге мисалы 2005 жылы туулган окуучулардын тизмесин алып келгиле десе, жанагындай тартипте эле фильтрдин белгисин басабыз. Delete C дегенден галочканы алып коебуз дагы. Бул жерден 2006га галочка коюп туруп, 2005ге галочка коюп туруп, мисалы окей деген бассак, 2005 жылы туулган окуучулардын гана тизмеси калат. Эгерде бул жерден 2005 жана 2006 жылкы туулган окуучулардын тизмеси десе, экөөнү галочка коюп окей бассак, 2005 жана 2006 жылы туулган окуучулардын тизмеси гана чыгат. Ал эми бул жерде сабакты өздөштүрүүсү боюнча маалыматтарды алып келгиле десе, мисалы эң жакшы окуган окуучулардын тизмесин алып келгиле десе, биз ушул тизмеден эле эң жакшы окуган окуучулардын тизмесин бөлүп алсак болот. Бул жерде канча окуучу жазылып турса дагы эч кандай таасири жок. Себеби биз 1000 окуучу жазылып турса дагы ошол 1000 окуучунун арасынан эң жакшы окуган окуучуларды оңой гана бөлүп алсак болот. Ал үчүн сабакты өздөштүрүүсү дегендеги фильтрди басабыз. Басканыбызда ушундай болуп чыгат. Бул жерден жанагындай эле Delete C дегенден галочканы алып туруп, эң жакшы дегенге галочканы коюп издесек да болот. Же болбосо бул жерге эң жакшы деп жазып издесек да болот. Мисалы эң жакшы деп жазып туруп окей деген бассак, мына бизге эң жакшы окуган окуучулардын гана тизмеси чыгат. Бул тизмени биз бул жерден принтерден печат кылып чыгарып алсак болот. Мисалы бул жерде 1000 окуучу турса дагы, биз ошол эң жакшы окуган окуучулардын тизмесин бөлүп алгандан кийин принтерден распечатка кылганда ошол эң жакшы окуган окуучулардын гана тизмеси чыгат. Ушундай кылып фильтрдин жардамы менен маалыматтарды издегенге жеңил болот. Ал эми жанагындай эле олимпиадалык топко катышкандыгы боюнча дагы издеп алсак болот. Мисалы бул жерди басабыз, бул жерге математикага катышкан окуучулардын тизмесин белгиле десе, математика деп жазабыз. Математика деп жазабыз дагы. Бул жерден окей деген бассак, демек ошол жалпы окуучулардын арасында математика предмети боюнча олимпиадалык топко катышкан окуучулардын гана тизмеси чыгат. Эми бул жерден биз таблицаны ар кандай кылып форматын өзгөртүп алсак болот. Башкача айтканда дизайнын өзгөртүп алсак болот. Ал үчүн мисалы бул таблицаны белгилеп туруп, бул жерден главная дегенди тандайбыз. Бул жерде форматировать как таблицу деген бар. Ушул жерди бассак, бизге таблицанын түрлөрү чыгат. Биз ушул жерден өзүбүзгө жаккан таблицаны тандап койсок болот. Мисалы ушул таблицаны тандай турган болсок, ушундай форматирование таблицы деп чыгат. Бул жерден окей дегенди басып коебуз. Демек биздин таблицанын дизайны ушундай болуп өзгөрүп калды. Бирок бул жерде таблицанын олимпиадалык топко катышкандыгы деген маалымат таблицадагы кийинки экинчи баракка өтүп калды. Бул жерден
bir baraka batıruu üçün kebir yaçeykalar çoğayıp gitti. Oşol yaçeykalardı kiçireytip koysak bulat. Al üçün oşol jerge alıp aralız. Basıp durup tartıp kiçireytip koyoz. Andan kiyin bul jerden klası okuğan klası degende dağın kiçireytip koyoz. Sabah sözleştirüsü degende dağın kiçireytip koysak bulat. Predmetinden kiçireytip koysak bulat. Bul jaktan üzük sızıkka jetpey kaldı. Demek bir gana baraka battı azı. Emi bul jerden başka türlerinden tandap koysak bulat. Mına jalpı belgilep durup bul jerden glavnaya форматирование как таблица деп туруп, мисалы бул жерде ушундай кылып тандасак, таблицанын дизайны өзгөрө берет. Ушундай кылып өзүбүзгө жаккандай кылып өзгөртүп алсак болот. Мисалы, бул жерден азыр ушуну тандай турган болсок, мына биздин таблица ушундай болуп өзгөрдү. Эми бул жерден мисалы кайра артка кайтайын. Айрым саптарды дагын башка түскө өзгөртүп алсак болот. Мисалы, экинчи саптагы маалыматты маалыматтардын түсүн өзгөртүп алсак болот. Ал үчүн экинчи сапты белгилеп туруп, бул жерде главная дегенде шрифт деген бөлүмүндө заливка деген бар. Цвет заливка ушул жерден мисалы стрелканы бассак түстөр чыгат. Сарыны тандасак, демек бул саптын түсү сары болуп калды. Ал эми 5-чи саптын түсүн өзгөртө турган болсок, 5-чи сапты белгилейбиз дагы. Бул жерден заливкадагы стрелканы бассак түстөр чыгат. Бул жерден жашылды тандасак, жашыл болуп калды. Ушундай кылып өзгөртүп алсак да болот. Ал эми мамычалардын түсүн өзгөртө турган болсок, мисалы, бул жерден улуту дегенди белгилеп туруп, бул жактан заливка дегенден стрелканы бассак түстөр чыгат. Бул жерден мисалы көбүш түстү тандасак, мына демек мамычанын түсү ушундай болуп өзгөрдү. Ал эми бул жерде отличник, башкача айтканда эң жакшы окуган окуучуларга өзгөчө белги коюп койсок да болот. Ал үчүн мисалы биринчи окуучу эң жакшы окуган окуучу болсо, ошол бир деген жердеги ячейканы белгилеп туруп, бул жактан условное форматирование деген бар. Ошону басабыз. Бассак, бул жактан форматированиянын шарттары чыгат. Набору значков дегенге келсек, знактардын набору чыгат. Бул жерден мисалы желектин сүрөтүн тандап койсок, мына ушул биринчи окуучуга желек коюлду. Андан кийин экинчи окуучу дагы эң жакшы окуса, экинчи окуучуга дагы ушундай кылып туруп желек коебуз. Андан кийин үчүнчү окуучу дагы жакшы окуса, ошентип үчүнчү окуучуга дагы желеп коюп коебуз. Ал эми мисалы 6-чы окуучу эң жакшы окуса, 6-чы окуучуну белгилейбиз. Бул жактан набор значков дегенде, эгерде жашыл калып келип бассак жашыл болот. Эгерде сары мыштын көрсөткүчүн сары калып келип бассак түсү сары жок, жашыл бойдон эле калат экен. Демек үчүнчү коюлганда катары менен үчүнчүсүн түсү башкача болот экен. Демек ушундай кылып биз эң жакшы окуган окуучуларга дагы белги коюп алсак болот экен. Бул фильтр менен иштегенде биз маалыматтарды издегенге жеңил болот экен.